Нокен районы Кызылту, Базаргорган районын Уйшбулак, Сейд, Казы, Сейдукум айылдарында, Сузактың Карадария айылында, жана Алапка районын 1 май айылында сел жүрдү. Өзгөчө кырдаалар министрлиги 5 май күнү саат 18:30 чамасында Жалабат облусунун Нокен райондагы каттуу жамгырдан Достук айыл аймагындагы Кызылту айылындагы Сугат каналынан суу ашып 20 гектардай айдоону 15 үйдүн короосун каптагандыгын билдирди. Ошол эле күнү Майлуу Суу шаарынын Ленин көчөсүндө жайгашкан жөө өтүүчү көпүрөнүн алдында сел калдыктары толуп жолго чейин чыккан. Унаа кыймылына кыйынчылык жаралган, жол каттамы жабылган эмес. Жааган жамгыр боюнча 3 айыл өкмөттөн дыйканчылыктарга зыян келтирген аныкталып атат. Андан сырткары бул айыл өкмөт Достук айыл өкмөтү. Достук айыл өкмөтүндө Кызылтоо айылы бул жолду азыр комиссия түзүлгөн, бардыгы такталышат. Негизинен жашылча жемиште 4 гектардын тегерегинде аныкталып атат. Ошондой эле бул көрүп атасыздар, бул каналда сыйымдуулугу 12 куб суу сыйымдуулугу, мындан 2 айыл өкмөт эгин талааларына суу барат. Достук айыл өкмөт менен Бүргөндө айыл өкмөтүнөн. Кече ушул Достук айыл өкмөтүнөн биз турган жер Кызылтоо айылы, жогору жактан түшкөн суу ушул арыкка топтолуп, ушундан ары анан эгиндерге, кээ бир жерлерге эгиндерге зыян келген. Жамгырдын кесепетинен Алабука районунун 1 май айыл аймагындагы Ажек айылында Эшмесай каналынан келген сел суулары 8 даана латокту жараксыз абалга келтирген. Ички чарбалык жолго кум шагыл толуп калган. Сел ташкыны эгин аянттар менен бирге үйлөрдүн короолорун каптап, 50дөн ашык майда жандыктар да агызып кеткен. Азыр так маалыматыбыз боюнча 50 баштын тегерегинде кой эчки болуп атат. Бирок ошол жак азыр машина бара албайт. Машина барганга жол ыңгайсыз болуп калган. Бирок чабандарга азыр биз кабар жеткирдик. Бардыгы короо короолорунда ошо жабыр тарткан малдар боюнча так эсебин чыгарып атабыз. Мындан сырткары райондун 3 айыл аймагында жайган мөндүр 30 гектардай эгинди жарактан чыгарды. Нөшөрлүү жамгырдан кийин Баткендин Лейлек жана Жалабатын Аксы райондорунда сел каптады. Жүздөгөн турак үйлөр бузулуп, Лейлектеги селдин чыгымы 70 миллион сомду чамаласа, Аксыдагы келтирилген зыян азырынча такталып бүтө элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги алдыда дагы туруксуз аба ырайы күтүлүп жаткандыгын эскертүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Жалабат облусу.